Неле кайненесине эннелердин жүзүнө жылмай тартуулоодон артык бакыт барбы? Кыргыз эстрадасынын жылдыздары Урмат Үсенов менен Неле Нуркулова карылар күнү менен ата-энелерин куттукташты. Өзүбүздүн ата-энебизге кандай келин, күйөө бала каласак, кайын журтубузга да ошондой уул келин болуп беребиз буйруса. Жакшы тилек жарымырыз. Эне бактылуу, дүйнө бактылуу. Энелердин жүзүнө жылмай тартуулоодон артык бакыт барбы? Деген билдирүү калтырышты социалдык баракчаларына. Маалымат блогу Барометр Чекиткейжи. Саясатчы тайыне каза болду. КТРКнын экс-жетекчиси Илим Карыпбековдон 88 жаштагы тайынеси менен түбөлүккө коштошкону тууралуу кечээ интернет баракчасына жазды. Ал бүгүн тайынем биз менен 88 жашында коштошту. Мен каза болгондо иле багыла деп баарыбызга ыраазы болуп коштошуп кетти. Сөөгү 3 октябрда Талас районундагы Балбал айылында жерге берилет, деп социалдык баракчасына жазды Илим Карыпбеков. Эскерте кетсек, Илим Карыпбеков тайынеси менен ар кандай саясий окуяларды талкуулаган видеолорду жүктөп, көрүүчүлөрдү топтой алчу. Акыл насаатын эч ким айта албаган сөздөрдү тайыне ачык эле айтып, сындап көпчүлүктүн көңүлүн буруп келген. Маалымат блогу Заман Чекиткейжи. Сыймык Бейшекеев мээримге муктаж карыларга жардам сурайт. Кыргызстандын эмгек сиңирген артисти, обончу жана аткаруучу Сыймык Бейшекеев Төмөнкү Серафимовка айылындагы майыптар жана карылар үйүнө барып, концерт коюп келди. Мамлекеттин карамагындагы карылар майыптардын көңүлүн көтөрүп, майрам менен куттуктоо максатында ырчылар Сыймык Бейшекеев, Асель Турдалиева жана башка чыгармачыл топ барган. Карылар менен бийлеген ырдаган видеосунун сүрөтүн жүктөгөн Сыймык Бейшекеев элге кайрылуу жасап, төмөндөгүдөй пикир жазды. Бүгүн буларды көрүп көңүлүм ооруду. Эртең майрамда бул адамдар деле карылар күнүн өз үйүндө, уул келин, кыз күйөө небере чөбөрөнүн алдында дасторкон четинде күлүп тосо жарашпайт беле? Урматтуу менен Facebook жана Instagramдагы досторум, келиңиздер ушул жан дүйнөсү жабыркаган адамдарга октябрь айынын ичинде дагы бир жолу майрам кылып келели. Биз менен чогуу барууну каалоочулар же жөн салды кошумча кылып кийим-кечек буюмтайым, тамак аш берип жиберем дегендер болсо пикир калтырыңыздар. 15 октябрь күндү болжоп жатабыз. Жакшы сөз айтып ырырдап, белек тапшырып, аз болсо да балдарындай кызмат кылып келели. Эгер бара албай калып биз аркылуу жөнөткөн аманаттарыңыз сөзсүз дарегине жетет, деп кепилдик беребиз. Иш чарага салымыңызды 13 октябрь күнү саат 15:00 чейин кабыл алабыз. Биздин жардам башкаларга кубаныч берет, деп жазды. Бейшекеевдин айтканына алкыш айтып, сөзсүз ага жардам берерин айткан жарандардын саны арбын болууда. Маалымат блогу